Кече 4-cü майда Баткен облыстык ички иштер башкармалыгында ички иштер министрлигинин республикалык окуу борборунун Ош шаарындагы филиалында милициянын кайгыл күзөт кызматы багыты боюнча 3 айлык курстан окуп келген талапкерлер кызматка дайындалып жаткандыгына байланыштуу мекен алдында ант беришти. Бул тууралуу Баткен облыстык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Бул иш-чарага Баткен облыстык ички иштер башкармалыгынын башчысы Мурат Боронов, башкармалыктын кызматкерлери жана жаңыдан кызматка келип жаткан жаш милиция кызматкерлери катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө жаш тартип сакчыларына мекен алдында берген антты бекем кармап, абийирдүүлүк, жоопкерчилик менен кызмат өтөөлөрү эскертилип, ийгиликтер коштоп жүрүүсүн каалашты.